Кыргызстандын Москва шаарында иштеп жаткан жашоочулары «Сурташ» кайрымдуу фондун түзүшкөн. Ыйык Рамазан айында Сур айылындагы 25ке жакын аз камсыз болгон үй бүлөгө азык түлүк продукциясын жардам иретинде беришти. Ал эми «Сурташ» кайрымдуулук фонду мындан ары да жыл сайын ыйык Рамазан айында жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө көңүл буруп турушат. Ыйык Рамазан айында кармаган орозоңуздар кабыл болсун! Ынтымагы бар элдин ырыскысы түгөнбөйт демекчи, «Сурташ» кайрымдуулук фонду мындан ары да айыл элине керектүү жардамдарды ашар иретинде берип келген. Ал эми фонд мындан ары да өз ишин жандантып, Сур айылына керектүү жардамдарды көрсөтмөкчү. Урматтуу сурчу бир туугандар, мына бүгүн силердин жыйган орозо питириңерди мына баштап биринчи ээсиге жеттик. Ошол бизде спискеде бар адамдар. Мына туткан орозоңорду Алла кабыл кылган болсун, тапкан кутаганыңарга дайым Алла берекесин берсин. Бала чакаңар тынч болгула, аманчылык болгула, дайым жакшылык күндөрдө ушундай соопчулук иштердин ээси болуп, ушуга күбө болуп жүрө бериңер. Алла баардыгыңарды сактасын, тынч болгула. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونسلم ونصلي على الكريم، أما بعد. Мына орозонун күнүндө, айлардын эң улугу болгон орозонун күнүндө туугандарыбыз кайдыгер карабай, Москвадагы ака укалар, эже карындаштар орозо питирлерине топтошуп, мына биз жака, Кыргызстанга салышкан экендер. Баягы бечара, муктаж болгон, жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө ушуларды мына аз маздан болсо дагы, нуксанчылык болсо ошолордун үйүнө дагы деп хайыр садака. Бул садака өзү радду бала, баланы тосуучу, баланы кайтаруучу деп пайгамбарыбыз хадиси бар. Ошол максатта мына эже карындаштарыбызга, кээ бир ошол муктаж болгон үй бүлөлөргө таркатып атабыз. Мына ака укалар менен, Наилабакел, мына дагы жардамчылар менен. Ошол садака бергендерге, орозо питир бергендерге Кудай Таалам үй бүлөсүгө тынччылык, аманчылык берсин, иштериге Кудай Таалам жеңилдик берсин, ден соолуктарын берсин, өмүрлөрүн берсин, бала чакалары менен оорубай сыркабай, бөтөн эл, бөтөн жерде жүрүшөттөр, эсен аман ушул жака, мына элиге, жериге, ата энесинин, бала чакасынын алдыга эсен аман кайтып келишсиндер. Берген садакаларынын баракатыга Кудай Таалам ошолорду дагы үй бүлөсүгө тынчтыкты берсин. Баардыгынан Кудай Таалам өзү ыраазы болгон болсун.